Балдар, саламатсыңарбы. Биз биринчи сабагыбызда жалпы биологиядан цитология, генетика, селекция жана биотехнология илимдеринин мыйзамдары менен таанышабыз деп кеткенбиз. Мына ошол биологиянын цитология илими менен бүгүнкү сабакта таанышабыз. Анда эмесе сабактын темасына көңүл буруп алгыла. Демек биздин бүгүнкү сабагыбыз цитология илими, клетка, тирүү организмдердин түзүлүш жана тиричилик бирдиги экенин ушул сабакта далилдөөгө аракет жасайбыз. Алгач цитология илими менен таанышып алалы. Цитология илими, цитология грек тилинен цитос клетка, логос илим дегенден түшүндүрөт. Ал эми организмдердин клеткасын окутуучу илим демек цитология деп аталат экен. Эмне үчүн организмдердин клеткасын изилдөө зарылчылыгы келип чыккан деген суроого туулат. Себеби аларды жөнөкөй көз менен көрүүгө мүмкүн эмес. Ошондуктан аларды чоңойтуп көрсөтүүчү куралдар аркылуу көрүүгө болот. Анын ичинде оорунун козголушу, анын алдын алуу, дарылоо жана башка ушул клетканын изилдөөдө аныкталат. Организмде болуп жаткан бардык тиричилик процесстери клетка деңгээлинде башталат. Балдар, мүмкүн араңарда кайсы бириңер цитология илимине болгон кызыгууңар жаралып, ушул кесипти тандап калышыңар мүмкүн. Анда эмесе, балдар, сабактын кийинки бөлүгүн клетка тирүү организмдин түзүлүш жана функционалдык бирдиги экенин далилдөөгө өтөбүз. Алгач жандуулар дүйнөсүнүн клеткаларын карап алалы. Демек, жандуу дүйнөнүн клеткалары вирустар клеткасы, козу карындар клеткасы, өсүмдүктөр клеткасы жана жаныбарлар клеткасы болуп бөлүнөт. Ал эми жогорудагы жандуулар дүйнөсүнүн арасынан биз ушул видео тасмага көңүл бурсак. Адам менен сүт эмүүчүлөрдүн кан клеткасы көзгө көрүнбөйт жана алардын саны көп. Ал эми бир клеткалуу инфузория туфельканын денеси бир эле клеткадан турат. Балдар, ал эми эң ири пилдин денесинде 100 квадриллион клетка бар. Бирок алар өтө майда. Мына ошентип организмде клеткалар түрдүү формада: сүйрүү, тегерек, жалпак, узунча, бутактанган. Мисалы ага нерв клеткасы кирет. Балдар, биз сабактын башында клетка организмдердин түзүлүш жана функционалдык бирдигин далилдөө деген маселени коюп келгенбиз. Ошол маселени чечүүдө керектүү маалыматтарды карап өттүк. Ал эми сабакты жыйынтыктап жатып, ошол маселенин далилин клеткалык теория менен тастыктап алалы. Анда эмесе ошо клеткалык теориянын ким изилдеген мына ошого көңүл буруп карайлы. Клеткалык теорияны немец окумуштуулары Маттиас Шлейден жана Теодор Шванн 1838 жана 1839 жылдары клетка жөнүндөгү ар кандай изилдөөлөрүн негизинде клетка теориясын түзүп чыгышкан. Кийинчерээк 1855 жылы Рудольф Верхов кайсы гана клетка болбосун алгачкы клеткадан пайда болот деп толуктап далилдеген. Ал эми азыркы учурда бизлер менен клеткалык теориянын жобосуна кайрылып көрөлү. Клеткалык теориянын жобосу: биринчи, клетка бардык тирүү организмдерде түзүлүшү жана келип чыгышы боюнча бирдей. Жаңы клеткалар мурун пайда болгон клеткалардын бөлүнүү жолу менен гана пайда болот. Бир клетка көз карандысыз организмде болушу мүмкүн. Бардык бир клеткалуу организмдер ар кандай функцияларды аткарууда аз иштешкен клеткалардан турат. Балдар, сабактын башында клетканы изилдөөнүн актуалдуулугун белгилеп келгенбиз. Дагы бир жолу эске түшүрүп алалыкчы анда эмесе. Демек, клетканы изилдөө актуалдуулугу организмде болуп жаткан бардык тиричилик процесстери клетка деңгээлинде башталат. Оорунун козголушу, анын алдын алуу, дарылоо жана башкалар ушул клетканы изилдөөдө аныкталат. Балдар, анда эмесе жогорудагы маалыматтарга таянып биз видео тасмага көңүл буруп алсак, бардык клеткалар 3 жалпы мүнөзгө ээ.
Барды клеткалар айлана чөрүдүн бөлүп турган клеткалык мембранадан жана ядродогу генетикалык материал ДНК-дан турат. Клетка эки негизги тибинен прокариоттук жана эукариоттук. Эукариоттук мындай клеткаларда органеллалар бар жана негизгиси ядро болуп саналат. Мындай клеткалар татаал түзүштө болуп, алар өсүмдүк жана жаныбар клеткаларында кездешет. Ал эми экинчи типтеги клеткалар, бул прокариот клеткалары. Булардын ядролору жана органеллалары жок эсе, аларда генетикалык гана материал болот. Прокариоттор бир гана клеткалардан түзүлүп, аларга бактериялар кирет. Органеллалар деген эмне? Алар майда органчалар дегенде түшүндүрөт. Органеллалар булар клетканын атайын адистештирилген бөлүгү. Ядродон баштайлы. Ал клетканын башкаруусунун борбору жана анда ДНК болот. ДНК клетканын эмне кылышын аныктайт жана аны кантип аткарарын башкарат. ДНКда оролгон хроматиндерден түзүлгөн. Клетка качан бөлүнүү учурунда бүтүндөй ДНКнын молекулалары хромосомдор структурасында жоонойшат. Ядродо өзгөчө структура, ядрочону байкасак болот. Алар рибосомаларды бөлүп чыгарып турат. Качан гана рибосомалар ядрочону таштап кеткенде, алардын негизги кызматы белокторду синтездөө же чогултуу болуп саналат. Рибосомалар цитоплазмада эркин жайгашып же эндоплазмалык торчого тиркелишет. Эндоплазмалык торчонун эки типи быдырлуу жана жылмакай типи болот. Эндоплазманын кызматы белокторду жана башка заттарды синтездешет. Белоктор жана башка заттар эндоплазмалык торчодон чыгып, андан майда ретикулдарга чогулуп, ал жерден Голчи аппараты тосуп алат. Заттар Голчи аппаратынан модификацияланып, клетканын пайдалануусуна чейин жетилип, керектелет. Ал эми Голчи аппаратындагы белоктор топтолуп, башка заттарга, углеводдорго же липидтерге биригишет. Ал эми өсүмдүктөрдүн борбордук вакуолдору ар кандай заттарды сактаган баштыкчаларга окшош бөлүкчөлөр. Өсүмдүктөрдүн вакуолдору сууну сактап турат. Ал эми жаныбар клеткасынын вакуолдорунун кызматын лизосомалар аткарат. Булар атайын утилизаторлор болуп, клетканын жарабаган жана өлүк бөлүкчөлөрүн өздөрүндөгү атайын ферменттер менен эритип, клеткадан сыртка чыгарат. Ал эми митохондриялар өсүмдүк жана жаныбар клеткасынын электростанциясынын кызматын аткарып турат. Митохондрия клетканын процессинде АТФ-тын молекуласын пайда кылып, клетканын тиричилиги үчүн энергияны камсыз кылып турат. Клетканын тиричилиги үчүн энергияны көп талап кылып турат. Ошого байланыштуу митохондриялардын саны дагы көп болушу зарыл процесс. Өзгөчө белгилеп кетүү үчүн нерсе, клетка өзүнүн формасын туруктуу кармап туруу үчүн цитоскелеттин болушу зарыл. Цитоскелет өзүн белоктордон турган микротүтүкчөлөрдү камтып турат. Кайсы бир организмдерди алсак, мисалы өсүмдүктөрдөгү микротүтүкчөлөрдүн жардамы менен алар фотоавтотрофтук болуп саналат. Дагы күндүн энергиясын сиңирип алып турат. Ошентип клеткаларында органеллалары жана хлоропласттары пайда болот. Хлоропласт жашыл түстө. Себеби алар жашыл пигментти камтып туруучу хлорофиль, фотосинтезди ишке ашырып туруучу органеллалар. Өсүмдүк клеткасы дагы клеткалык беткейге ээ болуп,
клетканы формасын жана коргоочу кызматты аткарат. Ал эми жаныбар клеткасы клеткалык беткей эмес. Балдар, уникалдуу түзүлүшкө ээ болгон кайсы бир клеткалардагы кездешет? Мисалга адамдын организмдеги дем алуу жолдорундагы кирпикчелер менен капталган микроскопиялык түпчөлөр. Алар толкун сымал кыймылда болуп, анын касиеттери дем алган абадагы майда, абадагы майда бөлүкчөлөрдү кармап алууга жөндөмдүү болуп, жөтөл учурунда кайра сыртка чыгарып турат. Кайсы бир бактериялардын куйрукка окшогон шапалакчалары дагы мисал боло алат. Алар клетканы шапалакчалары аркылуу жылып жүрүүгө, түртүлүүгө жардам берет. Жалгыз кана адамдын сперматозоид клеткасы шапалакчага ээ. Ушуга байланыштуу клетканы изилдөө методдору менен кыскача тааныштырып кетейин. Демек, клетканы изилдөө методдору жарык жана микроскоптук, флуоресценциялык микроскопия, центрофугалык, цитохимиялык болуп, ушундай клетканы изилдөө методдору бар. Эми ушуларды биз ар бирөөнө кыскача токтолуп кетели. Жарык жана микроскоптук метод. Бул клетканын тышкы жана ички түзүлүшүн көрүүгө жардам берет. Ал эми флуоресценциялык микроскопия методу тандалган атомдордун жана молекулалардын люминесценциясы колдонуу менен чоңойтулган сүрөттү алуу. Ал эми цитохимиялык метод бул микроскопиялык препараттардагы клеткалардын химиялык морфологиялык түзүлүшүн изилдөө. Ал эми центрофугалык метод бул эритмеден бөлүнүп чыккан булганган суюктуктарды бөлүп алуу үчүн колдонулат. Мисалы, сүттү бөлүп алуу. Ал эми акыркысы бул клетканы культуралоо методу. Бул клетканын культурасы. Бул пробирка шартында прокариоттук жана эукариоттук жеке клеткалар көзөмөлдөнгөн шарттарда өскөн процесс. Балдар, силер цитология элеминин центрофугалык методу менен сүттөгү майды кантип аныктай турганы боюнча видео тасмага көңүлүңөрдү бурайын. Алгач сүттөгү майды аныктоо үчүн керектүү приборлорду жана заттарды дайындап алабыз. Май өлчөгүчтөн 2 май өлчөгүч алабыз. Себеби алардын ортосундагы айырмачылыктарды аныкташ үчүн. Мына биз күкүрт кислотасын өлчөп алдык. Мында сөзсүз түрдө техникалык коопсуздук эрежени сактоо зарыл. Башкача айтканда, резина колкапты кийүүнү унутпоо керек. Күкүрт кислотасын дизатор менен сөзсүз түрдө май өлчөгүчтүн керектүү бөлүгүнө чейин толтуруп туруш керек. Андан кийин сүттү пипетканын жардамы менен 10 же 10,7 куб метр соргуч менен сордуруп алабыз. Андан соң сүттү дагы дизатор менен май өлчөгүч пробиркан бети менен акырындык менен куя баштайбыз. Сүттү куюп жатканда күкүрт кислотасы менен тез аралаштырып кетпеш үчүн акырындык менен куябыз. Сүттү куюп жатканда 30 секунд күтүп турабыз. Эми экинчи май өлчөгүчкө дагы ошондой эле май өлчөгүчтүн бети менен 30 секунда да куябыз. Андан ары ага изомиль спиртиндагы дизатор менен ар бир май өлчөгүчкө 1 миллилитр куябыз. Андан соң ар бирине дистилленген суу куябыз. Андан соң ар бир пробирканын оозун резина капкакты бор менен сүртөбүз. Себеби май өлчөгүчтүн оозунан чыгып кетпей үчүн. Мына бул жерде дистилленген суу куюлуп атат. 2 пробиркага тең. Мына жогоруда айтылып кеткендей, ар бир пробирканын оозун резина менен борду сүйкөп туруп, тыгыз кылып жаабыз. Резина ушу айнек пробирканын оозунан жылып чыгып кетпеш үчүн. Пробиркалардын ооздорун тыгыз жапкандан кийин материалга ороп жакшылап аралаштырабыз. Май өлчөгүчтөгү
масса биртектүү болушу үчүн бүртүкчөлөр жана белоктор күкүрт кислотасында жакшы эрип аралашышы үчүн дагы жакшылап аралаштыруу керек. Мында сөзсүз түрдө белоктун эриши зарыл. Экинчи пробиркадагы эритмени дагы так ушул сыяктуу аралаштырабыз. Эми пробиркалардын ооздорун төмөн каратып 65 градуста ысып турган суу мончого жайгаштырабыз. Пробиркалар бул суу мончосунда 5 мүнөткө калтырабыз. Мындагы эң маанилүү жагдай болуп, суу май өлчөгүчтүн деңгээлин жаап турушу керек. Мына 5 мүнөт убакыт өттү. Эми ал май өлчөгүчтөрдү алып, ошондой эле 65 градуста ысып турган центрофугага жайгаштыруу үчүн полотенце менен сүртүп, центрофугалык атайын стаканга салып, оозун кайрадан жаап, төмөн каратып центрофугага жайгаштырабыз. Экинчи пробирканы дагы так ошондой кылып, бирок карама каршы жайгаштырабыз центрофугада. Булар дагы 5 мүнөт центрофугада турат. Центрофуганын капкагы бул учурда өтө тыгыз жабылган болушу керек. 5 мүнөт убакыт өттү. Андан соң центрофугадагы пробиркаларды алып чыгабыз дагы. Мында центрофуганын ылдамдыгынан пробиркадагы май өзүнчө бөлүнүп калганын көрүүгө болот. Бул пробиркаларда дароо эле кайрадан суу мончосуна 5 мүнөт жайгаштырабыз. Мында майдын деңгээли көтөрүлүшү керек. Мына пробирканы карасак, майдын өлчөмүнүн так көтөрүлгөнүн саргыч түстөгү ченинен байкасак болот. Мына ушул жерде саргыч түстөгү бул майдын өлчөмү. Ал 6га чейин көтөрүлгөнүн байкасак болот. Демек, бул биз аныктаган сүттүн майлуулугу канча болду экен? Азыр карап көрөлү. Демек, бул биз аныктаган сүттүн майлуулугу 4,5%ге барабар. Балдар, цитология илими боюнча Билим булагы сайтынын цитология баракчасын жана андагы кошумча ссылкаларды пайдалансаңар болот. Ушуну менен бүгүнкү сабак аягына чыкты. Кайрадан жолукканча саламатта болгула.